Байдагы чоң байгедеги биринчи орунду ээлеп келген тай. Мына азыр көрөлү, көрөлү, көрөлү. Байке, биякараак жолуңуз, байке. Жолго чыга көрбөгүлө, Абубакыр Али. Бияка жолуңуз. Алмаз тактыр, жолдон чыга көрбөгүлө. Мына Кемел деген инибиздин Россиядан алып келинген Ак Белмет деген тай келатат. Бул бүгүн үчүнчү, экинчи старт, экинчи жеңиши. Эй, баракелде, көз тийбесин, көз тийбесин. Байке, качабыз. Азамат, Кемел, азамат, жарайт. 7-номурдан Ак Белмет. Керемет, керемет. Мына прямой эфирден көрүп аткандар, чыгасыздар. Экинчи номурдагы, 9-номурдагы, үчүнчү номур. Байке, жылып коебуз, байке. Үчүнчү номурдагы Үсөндүн тай үчүнчү болду. О, баракелде. Буякта сегизинчи, 5, 10. Азаматтар, мына достор, көрдүңөр, тай аябай сонун бүттү. Эми кунандарды биринчи келген Ак Бермет, экинчи келген Эрке тай, Анаштын баласы, үчүнчү келген Кургашка, Куда Каракуштун баласы.